Ассалому алейкум. Мен азыркы учурда «Бай билим» окуу борборунда онлайн Куран курсун окуп жатам. Аскария китебинин негизинде 0дон 2 жумада Куран окуганды үйрөндүм, альхамдулиллах. Мен араб тамгаларын жаттаган жокмун. Себеби Аскария китеби эң мыкты деңгээлде жеңил метод менен жазылган. Эки тамганы бири бири менен кошуп окуу менен бирге тамгаларды толук үйрөндүм. Ошондой эле китептин өзүнө тамгаларды жазып үйрөндүм. Ашхаду, нашхаду, инташаро, хуширот. Мына ушинтип окуганды үйрөндүм. Эң биринчи адамда ниет болуш керек. Ниетибиз түз болсо, Аллах Таалам сөзсүз ийгиликке жеткирет. Эми мен сиздерге Куран китептен ачып бир аз окуп берейин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فمن خاف من موس جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. Мына ушинтип 2 жумада Аллах өзүнүн ыйык болгон китебин окутуп койгонуна чексиз шүгүр. Ошондой эле себепчи болгон Аладдин Исламидинов окутуучуга ыраазымын. Негизи окутуп жаткан окутуучудан көп нерсе көз каранды. Анткени ошол адам сага негизги бара турган багытыңды жана максатыңды аныктап, кантип жетүү жолдорун көрсөткөн бул устат болот. Мен устатты туура тандап, берилген тапшырмаларды так аткарып, жакшы жыйынтыкка жетип жатам. Ал эми менин устатым болгон Аладдин Исламидинов агайдын сабырдуулугу жана түшүндүрмөлөрү түшүнүктүү болду. Ар бир сабак руханий жактан байып, жүрөгүмө тынчтык алып келди. Бул курс мага Аллахка жакындашууга жана күнүмдүк жашоомдо Курандын нуру менен жашоого түрткү берди. Устазга терең ыраазычылык билдирем. Үй бүлөңүзгө береке берсин, эч убакта оорубаңыз, көп жашаңыз, көп көп инсандарды окутуп, илимиңиз арта берсин. Урматтуу мусулман бир тууганым, сиз дагы биз менен бирге илим жолуна түшүңүз. Куран окуу эч убакта кеч эмес. Бул жөн эле курс эмес, руханий жол. Илим алуу ар бир мусулман эркекке жана аялга парз болгондой эле, сиздерге дагы улуу Жараткандын китеби болгон Куранды окуу насип кылган болсун.